Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, кадырман көрөрмандар! Сиздер менен Барпы KG ютуб каналы. Достор, силерге сатууга чыгып жаткан мыкты деңгээлде, таза кандуу гисар породасындагы солук койлор тууралуу кыскача маалымат бере кетмекчибиз. Маалыматты аягына дейин угуп, ээси менен байланышып сатып алсаңыздар болот. Достор, бул солуктардын жаштары 2 тиш, 4 тиш, 6 тиш ночнойгон жакшы солук койлор. Эң башкысы кочкордон чыгыптыр. Эгерде бул солуктар жаккан болсо, шашылыңыздар, бул агабызга тезинен байланышка чыгып же болбосо келип жеринен соодалашып сатып алсаңыздар болот. Аябай жакшы экен. Козуларын өзүбүз сатып алдык. Жалаң солук койлор, бир ээн, бир коро солуктар, каштан кара цветтеги солуктар. Бир катар силерге айдап көргөзүп берсек, куйруктары дагы өтө сонун, идеал десек дагы жаңылышпайбыз. Бойлору бийик, 80дин үстү, 90го дейин да чыгат экен бийиктиги. Шашылыңыздар, достор. Бул солуктардын дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпы айылында турат. Келип жеринен соодалашып сатып алыңыздар. Кочкордон чыккан солуктар. Достор, булар местный Барпынын солуктары, Гисар кочкор менен аргымдашкан өзүбүздүн местный солуктар. Баалары 25 миңден аз маз кеми бар дейт. Кыргызстан любой жагына доставка уюштуруп берет экен. Ал жагында бул агабыз менен сүйлөшүп, бул агабыз толугураак маалымат айта кетет. Бул агабызга тезинен байланышка чыгыңыздар. Мынакей, достор, каштан цвет солуктар. Эгерде биздин каналда биринчилерден болуп көрүп жатсаңыздар, лайк баскан жана бизге катталганды унутпаңыздар. Достор менен поделиться кылып бөлүшүп кетебиз. Алла насип кылса, ушундай солуктар сиздер менен бөлүшүп турабыз. Биздин каналды калтырбай көрүп туруңуздар. Куйруктарын караңыздар, өтө мощный солуктар экен.